Ал амга жол айылдан башталат. 700 түтүн үй бүлөнү кучагына батырган ата журт конушу. Аталган айыл Новопавловка айыл аймагында 2008 жылдан тарта эл отурукташып негизделген. Бүгүнкү күндө жети дуандан калаага бардар турмушта жашоону эңсеп, жер которуп келген үй бүлөлөр жашайт. Ата журтубузда 700 түтүн бар. 700 түтүндөн 500-дөй үй бүлө куруп жашап атат. Ушул айылда 2008 жылдан баштап жашайбыз. Бүт бардыгын өзүбүз эл ынтымагы менен куруп келатабыз да. Светти, сууну, жолду баарын өзүнүн элдин ынтымактары менен, көчө башчыларынын жардамы менен, элдин жардамы менен жашап келатабыз. Айылдын босогосун аттаган деле жаштарды эмгекчилдикке, ынтымакка, тарбияга чакырган учкул сөздөр жазылган баннерлер көз көрүнөт. Ал эми көчөлөрүнүн ар бирин аттары өзүнчө мааниси бар. Кыргыз балдары Ала тоонун койнунда жашайт деп биринчи көчөнү Ала тоо, кийинкилерин ынтымак, береке, биримдик, дөөлөт, кут, жакшылык деп аташкан. Ушул ата журт конушунда биздин Кыргызстандагы бардык дуандын өкүлдөрү жашайт экенбиз да. Анан бизде бөлүнүү деген болбош керек. Эмне үчүн биз кыргыз болуп туруп анан түндүк түштүк болуп бөлүнөбүз? Ошондуктан биз кыргыз баласы Кыргызстандын кайсы бурчунда жашасак дагы биз ата журтубузда жашайбыз. Ошон үчүн биз бул конуштун атын ата журт коелу деп анан ата журт койгонбуз да. Президент Сооронбай Жээнбеков үстүбүздөгү жылды аймактарды өнүктүрүү деп жарыялаган жылда ата журт конушу айыл аймагынын жетекчилери тарабынан үлгүлүү айыл деп табылды. Конуштун тургундары өз аракети менен жолдорду оңдоп, айрым маселелерин чечип алышканы менен мектеп, бала бакча, маданият үйү жетишсиз. Кудай буйруса, чоң футбольный поле, спорт багытында мобалдардын баары эртең эле кубуп келет. Чоңоюп келет, анан эртең буларды мен кайка алып бармак эле, көчөгө бармак беле, ошолор барып кичине спорт менен алектенсин. Андан кийин эле бул конуштун элдери айтып аткан демилге менен жана мектепке бөлгөнгө аракет кылалы деп атабыз. 11 гектарды мектепке, бала бакчага анан комплекс кылсак деп атканбыз да эми. Аталган айылда аксакалдардын башын бириктирген бакай кеңеши, кыз келиндер жана апалар үчүн каныкей кеңеши, жаңы муунду жакшы багытка үңдөп тарбиялоо максатында 40 чоро кеңештери иш алып барат. Айсара Тыналы кызы, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.